Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 10 апрель 2024 жылы биз Ноокат районуна караштуу Кайрагач айылынан Борбордук стадионуна келдик. Ушул жерде майрам болуп жатат. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Мына кеттик, туугандар. Азыр сыйлуу тамак аш тартылып атат экен. Урматтуу туугандар, аш башталыптыр мына. Кырманга барака. Караңыздар, мынасы аш болуптур, эй. Жегенден барманда, жебегенден барманда экен. Урматтуу туугандар, аксакалдар келиптир, мына караңыздар. Аш берилип жатат экен. Урматтуу туугандар, аксакалдар келди, мына караңыздар. Аксакалдар келишти. Oybek Qorri, Oybek Qorri. Aytinglar qo'yilsin. Чорба буяк менен айлантырып эле кел. Отурsun. Енді Құдайым өзі кешірсін, дастархан деп береді. Екі каса болды шорба, Урматтуу туугандар, мына жаш балдардын ойногонун карагыла. Машалла. Assalomu alaykum, Qarag'ashlik tug'anlar. Mana Xudo xohlasa bugun ayt bayram ekan. Ayt ketib bo'lib, mana bu ellarni cho'g'ilib, mana shunday yerda. Bugungi ma'nolarni ko'tarib ellar xursandchilik bilan. Mana ellardan kelib o'tirishadi. Dog'in kelishadi ama. Shular qiziqchilik uchun mana o'yin zo'qa qilib o'tamiz, kurash bo'lib o'tadi eshikda. Gil ko'tarmay, ana dog'ini orqan tortmay, sho'rpa, osh, mana soldiq barlig'iga. Shularga siylaymiz desin. Bo'ldi. Азыр сөз кезеги мына Ташбек акада. Ассалому алейкум. Биринчиден Мүмкүн болсо. Байрамыңыздар мубарак болсун. Ушул эл журтубуз Кайрагач айылыбызда бүгүн чоң мааракет болуп атат. Кудайга шүгүр, мына биздин Россияда жүргөн уул кыздарыбыз, айылдагылар бүгүн чоң маареке салымдарын кошуп, мына айт майрамын өткөрүп беришип атат. Ошолорго чоңдон чоң бир рахмат. Бүгүн ушу уюштуруучулар айылда ушу Акын акеге рахмат. Мына спортсмендер бар, Кубат, Махмуд, мына 10-, 11-класстын анан мына жерде 78ден баштап 2007ге чейин мына Өмүр укабыз, Өмүр ukamiz ham bor. Баардыгы Алла ыраазы болсун кызматтардан. Мына ушу Кайрагачтын биримдиги үчүн колдоп жөнөтүп, демек, Россиядагылар аман болгула. Тапкан туткандарга береке. Аллахым баардыгыңарга Ishinglarga qo'ldosin. Ишиңерге ийгилик, Аллахым колдоп жүрсүн. Эсен аман ушу жерге кайтып келишиңерди насип кылсын. Rahmat. Ушундай айт майрамдарды дайыма өткөрүп, ушундай биримдикте болуп жүрө берели. Ошол менен бирге Майрамыңар кут болсун. Ошол менен сизге бир суроо да, бир эки суроо. Бул жерде канча кило күрүч даамдалган, анан мээ союлу, ошондон кичине маалымат берип кетсең жакшы болот эле. Күрөчүбүз, кечээ базарлыкты өзүбүз кылдык. 80 килограммдай күрүч. Бир чоң согум союлду. 140 килограммдык. 140, 140 чыкты. Дагы неме болсо, энзеде бар. Бар энзеде. Кудай кааласа, жетет. Иншалла. Тынч болсун. Аман болуңуздар. Өзүбүздүн атымдан жана Ноокат кабар 24 каналынын атынан айт майрамыңыздар куттуктайбыз. Шуну менен бирге мына Оштон бир указ келип калып, судьясы Марсель деген ушул да кызматта кылып атат. Алар болсун айт. Дагы бир неме, ушул Россияда уюштурган Талант укабызга чоң чоң рахмат. Ошол уюштурду. Ушу элдин биримдиги үчүн деп уюштуруп берди ошол бала. Чоң салымы бар ошону. Алла ыраазы болсун. Айт майрамыңыздар менен. Болуптур, рахмат, Алла ыраазы болсун. Болуптур, рахмат. Жакшы болду. Сизгечи? Туруңуз. Азыр.